Бисмилла. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор. Биз азыр Кара Суунун Кызыл Кыштак айылында Дилшаттын бир кара кашка өсүп келе жаткан өспүрүмү сатууга чыгыптыр. Ушуну сиздерге көрсөтөлү, туугандар. Кара кашканын маалыматын айталы, толук жашы кандай экенин сурап билели. Анда эмесе мүнөздөмөсүн алып баштайын мен. Аттын кандай экени, породасы кандай, ошол боюнча билебиз. Дилшат, ассалому алейкум. Келип калдык, кел, учурашалы, а. Тынчсыңбы, Дилшат? Ден соолук жакшыбы? Секин, ака. Кара кашка өспүрүм сатууга чыкты. Кудай кааласа, сатайлы. Сатайлы дедиңер. Жашы канча? Жашы, аке, 3 жаш. Бышты. Ооба. Андай кылып тишинен шарт эле көрсөтөлү, а? Болду. Бул кандай породадагы? Бишкектен келген, аке. Бишкектен келген? Жок, Россиядан келген. Бишкекке, Бишкектен буяка келди. Через келди. Ооба. Россия жылкы экен да. Ооба, бир брат алып келген экен, кулуннуку алып келген экен да, кичинелиги. Силер качандан бери тарбия кылып атасыңар эми? Бизге, аке, 3 ай болуп калды келгеничи. Келгенине. 3 айдан бери минип атабыз. Тынбай эле минип атабыз 3 айдан бери. Тарбияны кандай алды? Тарбия Тарбиясы жакшы, аке. Ход, өзүнүн ходунда жакшы жүрөбү? Ооба. Тегиз. Ооба. Гамач жок. Андай жок. Андай жок, а? Атка салсаңыз ham барат. Атка салса жакшы барат. Ооба. Бою канча чыгат, Дилшат? Бою 160тын нары берси да. Плюс минус, а? 55 жогору бирок. Ооба. Мына, туугандар. Серьезный ат экен өзү дагы. Нары бастырчы. Бир буроолорун, аттын эгерде чабам десе чуркагандарын силерге көрсөтөбүз. Бери. Така көрүп тур, а? Ооба. Мына койдук, аке. Нары бурчу, сол жака. Оң жака, а. Сол жака. Жакшы, жакшы. Ушу тарбияны аз-маз дагы көрүш керек экен да, а? Миниш керек да. Көбүрөөк миниш керек экен. Эми бул өспүрүм болсо, туяктары таза болуш керек. Ооба, туяктары таза, аке. Жеп ичиш таза. Жеп ичиши жакшы. Мындай пейли жок, тиштеп тебиш. Жаман пейли жок. Жок. Аял киши ham бага берет, аке. Баасы канча? Баасын, аке, 230 деп атабыз. 230 деп атасыңар, жакын жери, а? Түшүп беребиз да, эми жолуна түшүп беребиз. Жолуна коюп бересиңер. Бир чапсак болобу? Чабабыз да. Бир мында узун узун кое берчи. Өткөрүп өткөрүп. Айда. Айда, жаныбар. 230 миң сом. Оозунун жумшактыгы жакшы. Ушу кичине гана тарбияны дагы бериш керек. Дагы 1-2 жылдан кийин, туугандар, бул дагы кара кашка көзгө көрүнүктүү мындай бир ат кылып багып койсо, сонун көрүнүп калат, достор. Мына, туугандар, ат Кызыл Кыштакта, андыктан Дилшаттын номерин экранга жазып коем. Ооз эки дагы бир сурап коеюн. Дилшат, номериң ооз эки айтып койчу. 52 менен, аке. 0552 11 11 18 10. 18 10, а? 54 менен 24 10 13 14 24. 13 14 24 50 50 менен, а? Ооба. Бар. WhatsApp номер. WhatsApp номерлерди экранга жазып койдук. Кимге жаккан болсо, сүйлөшүңүздөр. Кемин кылып бересиң, а, Дилшат? Ооба, аке, түшүп беребиз, аке. Болду. Соодаңа береке болсун анда. Рахмат, аке, сизге.